Сот иштери болду. Азыр андан кийинки эмне болуп атат, азыр чечимин угабыз да. Эмне болду, эмне деди? 2 ай камакка. Санкция берип койду, э? Мына ушинтип 2 ай, 2 ай ушинтип эле чозуп Жок, келе эми биз атышпайбы? деген эми ошону эми адилеттүүлүккө биз өзүбүз эртеңден эми воскресенье иштебейт бул аякта. Эми эме кылабыз, понедельник келип ушул жөнүндө бир эме көтөрүп көрөлүк, кагылайын калк. Жөн эле ушинтип, байкелер, эме болуп Ушундай атат. эле акчасы жоктор ушинтип эле камалып, акчалуулар бат эле чыгып кетет экен да, акчалуулар камалбайт дагы экен. Алар көчөдө эле жүрүшөт. Эмне болсо киши өлтүрүп салган, бирок көчөдө эле жүрүшөт деп. А акчасы жоктор мына мынтип камалып кетип баратышат да. Акчасы жок камалып баратышат. Карапайым эл, карапайым калк, өзүңөр да ойлонуп көргүлөчү, ушу туурабы? Мынакей, ушуну деле бияктан азыр көрдүңөр, ушул видеону көрөсүздөр, биз сиздерге жеткизебиз бул видеону. Кудай буюрса, ушул баланы адилеттүүрөөк кылыш керек, адилеттүүрөөк кылыш керек. Эмне болду? Адилетсиз болбой калбаш керек. Иә. 2 ай болду. 2 ай? 2 ай эмесин узартып салдыбы? Тияктагылар. Узартпай эле 2 айга камап койду. Домашкада жүрбөдү беле? Кеттиби бир? Биз жактап. Мына биздин соттун адилеттүүлүгү. Көрдүңөр, э, мекендештер. Жок, оңолот. Чыдап тургула, кыргыз элим, баары оңолот. Булар да оңолот. Ал уже процесс запущен. Ошон үчүн биз өзгөрүшүбүз керек. Биз ар бирибиз монда кайдыгер болбошубуз керек. Ушул жалаң кайдыгерликтерден мына монтип балдар камалып, куурап отурушат. Урматтуу кыргыз элим, сиздерге кайрылам, жөн отурбаңыздар. Садыр байке, ушундай соттордун, милициялардын үстүнөн карап коюңуз. Милиция кызматкерлери законду только өздөрүнүн ишине карап ылайыкташтырып, өздөрүнө ылайыкташтырып, аларга келгенде законду карап калышат. Мисалы үчүн, ушул следователь ким эле, фамилиясы Абылов. Жок, Абытов. Абытов деген следователь. Ошол нерсени биз доказать этип, ал баланы алып келсек, действительно кылмыштык кылган баланы Жок, тергөөчү турбайсың. Мына ушинтип сот жоопкерчиликтер кача берет, качып атат. Жок, бул сайган киши кетиптир, мен сайгам депчи. Чоң кыз. Эй, мына карачы, тергөөчү качып баратат, жооп бере албайт. Сайган киши келген турбайбы, мен сайгам, мен сайгам, мен кылгам кылмышты деп. Болбой эле күнөөсү жок бала камалып атат да. Айтасыңарбы, тергөө түшүнүксүз болуп атабы? Качып кетишти. Мына ушундай адилетсиздик дагы деле күчүндө. Урматтуу Садыр Нуркожоевич, негизи бүт эле тазалап, жаңы сотторду, жаңы тергөөчүлөрдү коюш керек окшойт. Первомайскийде, Первомайскийдебиз биз азыр.